Могу жакта эле катып чыккан экен да. Жуандарды, хамяктарды тышпакка барды. Ошолорду эле жакшы көрөм да, питонду анан кобраны алып келечи. Эне мен карап атасың. Могу тетигинин бир тууганычы тетиги. Неме ал колючкасы бар. На пустыняда жашайт да. Өлө көп колючкасы бар. Бияқта суу бияққа келет. Суу өзү полезет этет, бияқта неме колючкада өзү оозуна келет. Могу гепардовый ящерица бар. Алар суу ичет, анан сууда сүзөт. Алар этти жейт да. Коркойсуңбу? Жок, анан коркпойм. Бияқта курттар бар экен да. Чыныкы курттар бар экен. Мына карасаңар, түйне коричневый курттар. Энциклопедия азыркы чоң энциклопедиясы бар динозаврлар жөнүндө. Ага чейин дагы эки энциклопедия сатып бергенбиз. Анан аларда болсо кайча алып алып, анын бүт ичиндеги ар бир динозаврын кескилеп чыгып, анан холодильникке чаптайм деп кескилеп чыгыптыр бүт китептин баарын. Эмнеге мынтип кескилеп салдым десем, жаттап үйрөнөм деп ошо холодильникке чаптайм, магнит кылып чаптайм деп ойлоптур да. Анан ошону кескилеп, андан кийин кайра чоң энциклопедия сатып бердик. Азыр каяка барсак эле бүт эле динозаврларды издеп, динозаврларга эмне тиешелүү болсо бүт бардыгын алып бергенге аракет кылып атабыз. Азыр болсо балам нулевой класска кирди, китеп окуганды билбейт, тамгаларды эми эле үйрөнүп келатат. Бирок ошо улам мультиктерден, телевизорлордон көрүп атып эле бат жаттап алат да, өзүнө жаккан нерселер болсо бат жаттап алат. Анан ошентип эле үйрөнүп алды бүт. Азыр 3 энциклопедияны да динозаврлар жөнүндө окуп чыкты. Азыр ошо бир 50-60тан ашык динозаврдын түрүн билет. Динозаврлар төрткө бөлүнүп, неме учкан, чырткыч, чөмжөгөн, сууда сүзгөн. Учкан динозаврларга птеродактил келет. Диморфодон, птеранодон, кетцаликатль келет. Айвераптор башка динозаврлардын жумурткаларын уясына алып келип басып чыгарат. Суда сүзгөн динозаврларга мозазавр келет. Анын оозу мынтип ачылат. Мегалодон, нешанизавр, натозавр, эласмозавр. Чөпчөн динозаврларга стегозавр, трицератопс, апатозавр, гентерозавр, ламбиозавр, спинозавр, гигантозавр, карнозавр, дилофозавр, диотраптор, скорпиус рекс, индораптор. Динозавр темасына тиешелүү бардык азыр биз пижамалары да динозавр, үчөөнү тең, 3 балабыз бар, үчөөнү тең динозавр пижамкаларды сатып бердик. Анан шампунь, самундардан бери динозавр болуп, аябай ушундай бизге динозавр оору болду да. Мен мынча динозаврларды мультфильмден көргөм. Анан мага аябай жагып калды. Динозаврлар башка жаныбардан эң күчтүү. Бул велоцираптор эң шандагай динозавр. Ал 1 саатта 200 километр чуркайт. Негизи бул аябай шандагай да, бирок жырткыч. Анан дагы муну жакшы көрөм. Бул мунун аты T-Rex. Муну оозу чоң, аны ап деп эле жеп коет. Эң кичинекей динозавр айтып берейин силерге. Мунун аты Тродон. Бул эң кичинекей динозавр экен. Негизи эң чоң динозавр Зауропосейдон. Бул стегозавр. Бул чөп жейт, анан жырткычга жегиси келсе, анын куйругу менен так дейт. Пластиналар аябай катуу да, анан жырткычтар жебайт. Жырткыч аны пластиналарды сындыргысы келсе, тиши сынат. Бул стегималка, бул башкирцехлозавр. Ал бери менен сүйлөшөт.
сөйлескенде таптаң дейді. Мұның аты Димитрадон. Ауылда жыртқыш, бізде 2 Димитрадон. Мына 2. Башқа жыртқыш аны жегісі келсе, озы қату неме сайып сауыт. Анан динозавр мұна мынтып кесіп сауыт. Анан динозавр өледі. Бұл чөп жейді, мұна мынтып чөп жейді. Анан су içеді. Бұл ең соңын динозавр, аты апатозавр. Бұл анкилозавр. Бяқта немелер защита. Динозавр читегінде барды читтері сынат, анан жерге тишет. Mesela dinozавр қантып жоқ болып кетті айтып берейін. Ең бірінші метеорит жерге татаң деп түшкен. Анын динозавр өлген. Қалған динозаврларға мұз қаптап кеткен. Ошо биз алып берген оюнчуктардын, китептердин, немелерин баасы бир чоң болбосо да бир машинанын акчасы чыкты болуш керек деп күлүп азыр ушинтип беребиз. Дайыма эмнеге кызыкса ошону алып бергенге аракет кылып, балдарыбызды өнүктүрүп, кийинкисине жакшы аракет кылсак, жакшы балдар болуп, мындай акылдуу, билимдүү балдар болсо экен деп эле аракет кылып атабыз. Бул T-Rex айтып берчи. T-Rex оозун деп ачылат. T-Rex'in оозун мынтип ачылат. Оозуна болсо бир ап деп тиштегенде бир аю кирип кетет. Бир тиштегенде оозуна бир аю кирип кетет. Ошентип айтпайсың?